Анда эмне кылган? Агай, менчи, мен арыктагым келип атат. Агай, мен семиргим келип атат. Сен арыктап, сен семиргиң келип атабы? Ооба, агай. Анын үчүн эмне кылыш керек? Анын үчүн 500 сом акча бериш керек. Канча деген адамдар арыкталбай фитнесте жүрөт. Канча деген адамдар семире албай кыйналып жүрөт. Мен силерди оңой эле арыктатып, семиртип коем. Арыктагың келип атабы? Ооба, агай. База. Анда бүгүндөн баштап сен бина болосуң. Бина, сен бүгүндөн баштап базасың. О, агай, рахмат. База, о, арыктап кетпедим. Семирип кеттим го, агай. Агай, кантип кылдыңыз муну? Мен деген улуу мастер. Рахмат. Мастер, мастер. Уф, салта, күндүн ысыгы кантет? Айтпа, быйыл көлгө барбай эле ушул жерден туруп эле күйүп калат окшойбуз же көлгө барбайбыз. Же кумга да жатпайбыз, же кечкисин клубтарга барбайбыз. Карасаң, карасаң. Өзүнчө эле кыйындар го, айтпа. Так, жигиттер. Саламатсыздарбы? МАИ кызматкери Турарбекова Жибек. Саламатчылык. Кайканча шашып, скоростьти басып. Көлгө бараттык эле эс алганы. Экөөңөр элеби? Экөөбүз эле. Көлгө дейсиңер, э? А машина өзүңөрдүкүбү? Үстүкү. Өзүңөрдүкү болсо, анда жүргүлө. Штраф стоянкага баралы, документтерди оформлять этели. Эми, может, башка жолдору бардыр. Башка жолдорубу? Мейли, анда силерге исключение кылалы. Биздин эки подружкабыз бар. Аларды чогуу ала кетип, чогуу эс алып келгиле. Сүйлөштүкпү? Алсак, ала кетели. Анда биз да силерге исключение кылып, экөө болсо ала кетели. Анда бир мүнөт, э, жигиттер. Кое тургула. Хорошо. Подружкалар энди ала кетели. Песенники что хотят? Ай, Жика, формалар кала берсинби? Ооба, кала берсин, кала берсин машинада эле. Чо, балдар, кеттикпи? Поехали. Тети кыздын ийиңе карачы. Кана. Тиңе, тиңе, тиякка. Сонун кийинтирейин. Я бы не увидел тебя среди миллионов прохожих. Это мне не нравится. Э, карачы, шопингден келип атам, ушундай пакеттерин, тумактарын карачы. Дольче Габбана. Эй, ушундай кийиниш керек, туурабы? Анан каяктагыларды кийбей. Сенин вкусуң го. Жаман, жаман эме эмне? Эмнесиң? Тааныша алам мен. Духуң жетеби? Жетет. Э, сен мырксың да. Менби? Э. Мен мыркмын. Эй, мен сага карагандачы бир топ эле мыркмын. Жүр, таанышалы. Чоң кыз, чоң кыз. Таанышам дейт. Саламатсызбы. Вертолет сууга конобу, таанышып алсак болобу? Вертолет сууга конот, таанышып алсак болот. Жыкы. Махабат. Эме, мага сиздин кийингениңиз жакты аябай. Эме, телефонуңуздун номерин бериңизчи. Телефонум жок да, визиткам бар. Одноклассникке киресиңерби? Ооба. А логиниңер кандай? Мамина радость, папина гордость. Бул одноклассникте эме да. Четкий пацан из Киргизстана. Один на миллион. Эме, визиткаңызды бериңизчи анда. Шопокова, Чүй, райцентр, биринчи бак. Саламаттык сактоо министрлиги эскертти. Мындайдан оку. Э, мындайдан оку. А. Ред Центр, биринчи бак. Махабат. Мейли, сен да махабат, э? Кечинде барабыз, э? Даярсыңбы? Э, аны чыгабы анан? Чыгат, чыгат. Газды жөн эле койсок болмок да. Э, сен деген джентльменсиң да, бул керек. Даярсыңбы? Кыйкыр. Кыйкыр берейинби? Кыйкыр. Махабат! Жакшылап кыйкыр. Махабат! Э, жакшылап дагы. Махабат! Эй, сага ким керек? Махабат барбы? Э, ал сабак окуп атат. Сөзгө ал эчтеке эмес. Анан? Баягы үйдө эч ким жок болчу да. Бир диск алып келип койгон болчумун. Анан? Ошону көрдүм. Уят диск да, ачыгын айтайын, доске. Уят диск. Оо. Анан? Келдим, DVD ге салдым, көрдүм. Сонун жерине келгенде свет өчтү мына сага. Туй. Анан диск чыкпай калды. Да, дагы жакшы, үйдө эч ким жок болчу да. Келгиче свет күйөт го дегем, ата энем келгичечи. Анан? Күйбөй койчу свет. Ата энем келди. Келгенде свет күйүп калып атпайбы? Кармалдың. Кармалдым. Башталып кетти тиги телевизордончу, сразу чыгып кетти. Ага, мен уруштубу? Ушкан эле жок эми, чогуу көрдүк дечи ал кинону. Ичи. Уят кинону ата энең менен мен отуруп көрдүң. О, Ата энең менен. о, ата энем менен эле көрдүм, доске, койчу. Уят кино. Уят. А, уят эмес, аят, доске. Аятчы, аят, жанагы боксер. Алиби? И, О. Жакшы, жакшы. Ошол кино болчу. Ал да по-своему районский движение экен мына, боксерский мына. Бөлөнү чакырчы. Э, Бөлө! Ошобу? Э, Бөлө! Э, Бөлө! Бери кел. Салам. Кандай, Бөлө? Кандай, жакшы? Таанышып алгыла, Бөлөм болот. Куба. Бөлө. Доскем болот. Нече? Марсель. А, жүрөбүз. Как, магазингеби? Магазинге. Келе. Үйүндө жок эми. Чалып койбойлу Марселге. Бачкаңан алчы. Берчи, единица барбы? Жок. Эмне жеңил болуп калган? Бобковдун өрүн удалить этип алгам. Жеңил болуп калыптыр бир топ эле, доске. Расул Маматкуловдун өчүрүп койсоң, вообще ыргытып ийсең болот муну. Кой, давай, басайын. Давай, Бөлө. Мейли, давай. Давай. Доске, ошондой. Кызык э, Бөлөң. Кызык. Чо, Э, Бөлө! Э, Бөлө! Бөлө. Давай. Доске, Чо, брат, движение кылалы? О, движение. Жана диск көргөзөйүн сага. Аяттыбы? И. Кет. Жүрбөйсүң, доске, көргөзөйүн. Адаш, уят көрсөтүп болбойсуң. Heads up! Heads up! Кожаный куртка, эй, ла-ла-ла-ла, yeah. Кожаный куртка, кожаный куртка, 1,5 000 сом, Ош базарда арзаныраак. Кожаный куртка, кожаный куртка, кичине Чунхайда мындан кымбатыраак. Кожаный куртка, yeah, кожаный куртка, 20-ряд, главный проход, Улан байке. Кожаный куртка, кожаный куртка, алгыла, на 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 на, yeah. Мен өзүм жөнөкөй эле стильный баламын, yeah. Жакында кожаный куртка сатып алганмын, yeah. Аны мен парти үчүн туфли менен кием. Ушундай кыздар менен Дзержинкада гулять этем. Главный сулуулук эмес, главный кожаный куртка. Красавчик болом десең, главный кожаный куртка. Мырка не мырка, главный кожаный куртка. Если что, көчөдөгү мырттардан коркпогула. Кожаный куртка, кожаный куртка, 1,5 000 сом, Ош базарда арзаныраак. Кожаный куртка, кожаный куртка, кичине Чунхайда мындан кымбатыраак. Кожаный куртка, yeah, кожаный куртка, 20-ряд, главный проход, Улан байке. Кожаный куртка, кожаный куртка. Калгыла, на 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 на, yeah. Кожаный куртка менден, көчөдө басып кенен, коркпой жүрө бергин сен, анткени кожаный куртка бул пайда ден соолукка. Кечинде жарашат райондогу балдарга, yeah. Азыркы кожаный куртка жарашат бардыгына, баары кийип калышты. Келгиле, чечпейли аны, чогуу мактайлы, кийип жүрө берели кожаный куртканы, yeah. Кожаный куртка, кожаный куртка, 1500 сом, Ош базарда арзаныраак. Кожаный куртка, кожаный куртка, кичине чоң хайда, мындан кымбатыраак. Кожаный куртка, yeah, кожаный куртка, 20-ряд, главный проход, Улан байке. Кожаный куртка, кожаный куртка, алгыла, на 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 на, yeah. Кожаный куртка, кожаный куртка, 1500 сом, Ош базарда арзаныраак. Кожаный куртка, кожаный куртка, кичине чоң хайда, мындан кымбатыраак. Кожаный куртка, yeah, кожаный куртка, 20-ряд, главный проход, Улан байке. Кожаный куртка, кожаный куртка, алгыла, на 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 на, yeah. Э, Боке. Ол. Э, канча жылдан бери ушул жерде иштейм да, охранадачы. Канча сулуу кыздар өтөт. Ошолордун бирөөсүн мен ушунчалык сүйүп калгым келет да. Бирок убакыт жок кызга. Э, коркпо, досум, кыз табылат, кыз деген көп да. Мына келет атпайбы эки чырайлуу кыз. Даярдан. Кыздар, келгиле. Бүгүн акция бизде, акция. Бекер, баары бекер. Ал, Баары ал. бекер? Э, бекер. Сендей сулуу кыздарга бизде дайым бекер болот. Рахмат. Байке, бизге да бекерби? Эмнеге бекер сага? 1000 сом болот. Давай, давай, башта. Агай. Эмне? Мен ал жака отуруп, сиз мени бир эки круг сүйрөбөйсүзбү? Бул жака сага отурганга болбойт. Агай, эмнеге? Бул дөңгөлөктөрдүн жели аз. Сен отурсаң, жели чийип кетет. Эй, сен эмне кечигип көзүң көгөрүп жүрөсүң, а? Бол, жетши. Агай, кечирип коюңуз, мен кечигип калдым. Эмне көзүң көгөрүп кеткен? Агай, жолдон кетип баратып, бирөөнү сүзүп алсам, көзгө бир урду. Ошон үчүн кечиктиңби? Ооба. Анда бүгүн мен силерге бүгүн жолдо жүргөндүн эрежесин үйрөтөм. Кантип сүзүп кетти? Мындай сүздү беле? Мына барап, сүзгөндө карап туруп менен бастырып, туурабы? Тура, тура, агай, тура. Билгем. Үйрөнүп ал. Биринчи сабак. Жолдо жүргөндүн эрежеси. База. Сен көчөдө дерзкий боласың. Дерзкий кетип баратасыңбы? Жанынан келгенде сотканы алып туруп, "Алло, брат, каяктасың?" десе, кайра кетип каласың. Көрдүңбү мына? Оп оңой. Агай, а эгерде экөө кетип баратсачы? Тур экөө. На, эки дерзкий бала келип атат, туурабы? Келгиле. Кетип баратасыңар, отуруп туруп, мындай кылып туруп, боонун байлап коесуңар мындай кылып. Кайра кетип каласың. Эң оңой. Ушуну кайталагыла. Агай. Могу поясум узун болот деле, эмне кылайын? Байлап кой анда. Чий байлайынбы? Жок, чия байла. Эмнеге чия? Карачтер тепкенде чия деп теп. Байлаганда чия деп байла. Кайталала, кайра кара кайталала. Рахмат, агай. Рахмат. Салам. Саламатсыздарбы, урматтуу достор! Биз кайрадан эле биздин сүрөтчү байкебиздин галереясындабыз. Саламатсызбы? Саламатчылык. Бүгүн дагы элге тартуулай турган жана баяндай турган сүрөттөрүңүз бар болсо керек. Ооба, бүгүн элибизге тартуулай турган сонун сүрөттөрүм бар. Кана эмесе, биринчи сүрөтүбүзгө көңүл бурсак. Биринчи сүрөтүбүздү көрүп, сиз кандай түшүнүп жатасыз, мисалы? Бул баардыгыбызга эле белгилүү медицина белгиси. Жок, бул медицина белгиси эмес, бул аракеш жылан. Кийинки сүрөтүбүз. Бул адамдын аты, кишинин аты. Бул деген айды кулплап койгон го бул сүрөт. Жок, бул Айбек. Айбек, Айбек кишинин аты. Кийинки сүрөтүбүздү көрүп ойлоңуздар, бул Пума фирмасынын белгиси деп. Бул Рита деген кыз гимнастика жасап жатат, гимнастика жасап жаткан Рита деген кыз. Абдан кызыктуу сүрөт экен. Бул жерде порошок тартып турса, анан гүл, экөөнүн байланышы, бири бирине тиешеси кандай? Бул дагы кишинин аты, башкача айтканда, кыздын аты. Бул Айнагүл. Айнагүл. Өзүңүздөр билгендей эле, баарыбыз билгендей эле, кытайлыктар дүйнө жүзүнүн баардык жеринен металл алып иштеп турушат. Ошентип отуруп, дүйнө жүзүндө металл калбай калыптыр. Аягында кытайлыктар жез кемпирди алып иштете баштады. Жез кемпир дагы металл экен. Баардык Кыргызстан региондорунда 11-класстын окуучулары жаңы жылда голубой огонек деп атышат да. Анын сыңары мен дагы огонекторду тартып туруп, кызыл өңдө эмес, көк өңдө тарттым, себеби бул голубой огонек. Ай, бул киши парик кийип турат, э? Жок, бул эжелердин фатальный сөзү бар эмеспи, эжелердинчи, жана билбеген, сабак билбеген балдарга айтканчы, көк мээ бала. Бул да ошол көк мээ бала, бирге бирди кошконду билбей жатат. Силер ойлобоңуздар, достор, биздин депутаттар азыр эле машина айдап калышты деп. Биздин депутаттар 1 миллион жыл мурун эле машина айдашчу экен. Ал эми бул киши эмнеге отту алып алып, алдыга жүрүп кетип атат, эмнеге? Бул машинанын фарасы. Артында кетип баратканы бул жардамчысы, бул алдында кетип баратканы айдоочусу. А бул белгилер эмнени түшүндүрөт? Бул белгилер болсо ошол кездеги машинанын номерлери. Телефон бул 19-кылымдагы телефонду элестетет да. Жок, бул биз азыр эле үйдө колдонуп аткан домашний телефон, домашний телефон. Сизге ыраазычылык билдиребиз дагы, бүгүнкү эфирибизди аяктайбыз. Көрүшкөнчө, саламатта туруңуздар. Көрүшкөнчө. Эх, жашоо. Мынакей. Ич. Нормально куйбайбы? Нормальный куюп атам мен. Берген чайды жөн ичишке. Нормальный чай куйчу, жакшынакай, мына элдин аялдарында болуп. Андай кыйын экенсиң, ошондо кызыл куйбаган катын албайсыңбы? Сен менен вообще таанышпай эле койсом болмок. Ким таанышты сен менен? Эй, эсиңде сен менен таанышкан. Ошондо сен келе. Ошондуктан мен берген чайды сен жөн ич керек, алдык этпей. Мен. Кыргызстаным. Мекеним. Жакшы жер, а? И мына карасаң, ай, үйлөнүү той. Ооба. Жакында биз деле ата болуп калабыз. Ооба. Володя. Эмне? Сен кыргызсыңбы? Ооба, мен кыргызмын. Патриотсуң, а? Патриотмун. Анда жети атаңды билесиңби? Жок, билбейм. Ошондо сен кыргыз деп аталасыңбы? О, а сенчи, билесиңби? Ооба, билем. Мен патриотмун, мен билем. Эми? Санайлыбы? Бир. Атамдын аты Юра. Бир. Анан кийин Владимир. Эки. Анан кийин Сергей. Үч. Анан кийин Константин. Төрт. Анан кийин Андрей. Беш. Анан кийин дагы бир Сергей. Алты. Жакып ата. Жети. Ооба, мен патриотмун, мен билем. Сен кыргыз. Сенчи, Макс? Оу. Жети атаңды билесиңби? Билесиңби, а? Жети атам, жети атам. Жок, мен жети атамды билбейм. Анткени үчүн менин апамчы үч эле жолу күйөөгө тийген да. Патриотсуң, патриот, азаматсың, азаматсың. Эй, жүр, андан көрө тойго барып, жаштарга бата берели, э. Жүр, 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 жүр.